Чындап, бир дагы ошол мугалимдер эме окубайт эле, китептен окубай туруп ушунчалык. Дина, эме, Максат мына жака чытыга чыгып кете белек. А мына жерге ким отурат эле, мына эмеге? Каерде? Киленбай агам отурат эле. Киленбай болду. Сатыбай акамчы? А, все, чыты бул жер. Мына жерден мына тайэнең отурат эле, Ырыс. Мынакей. Тоого эми анакей ушул жака чыгат элек да биз чытыга. Апа, тоого чыгабызбы? А? Силер ал Миңкиш аканын жанына жатат. Миңкиш абамын жанына отурат элек. Ошол ушул жакпы? Мунан ар жагы жылан болчу. Бери келсең, Максат. Динара. Бери, бери. Мунанын жайты бүт эле менин күчүм калган. Тоого чыгабызбы? Ушундай теректер жок эле. Бери, бери, бери. Машина келип атат. Бул жерди аябай сонун кылып алышкан. Укмуш. Мен атам экчи эле да берге. Ошончо эл Ман укпайсың, апа. Чыкпайбыз эми бул жака, кимдер чыгат? Бирок кирпи жеп коет эле одан. Мына жака чыгат элек. Койгон жок. Ана кызы бар го. Дамир го. Дамир. Тоого чыгабызбы? Тоого кетип атабыз го. Ооба. Тоодо жүрөбүз го, Ырыскелди. Койго Дамир. Биз тоодо эмеспиз. Эмне жака чыксак тоодо болот? Кантса керек? Ке, бара береличи. Чытыга чейин эле го, Динара, өрүк. Өрүк чытыга чейин эле да. Мына жер чыты. Биз отурган жер. А сен эми каяка? А, Ородөгү да отургансыңар. Таштырып тайына силер отурасыңар эле. Ал таштын асты, и ошол жак чыты, Максат, Максат. Чыты ошол жерде, таштын асты. Нарака эмеге Миңкиш абалар отурат эле го. Мындан чыгып кетчү. Мына чыгып кетчү. Ана маңдайда. Жок. Жанагы Тарымбүнү. Ошол кулап кетет деп ыйлап өтпөй бирде. Чыт экен деп. Ашкан үкүрдө. Ашкан үкүрдөн үстүнө келип туруп анан кайтадан ичинен неме дейт эле кот. Бул жакта совсем курортный зона болуп калган турбайбы. Сонун болуп калыптыр, балам. Апа, мына өтөбүзбү? Каяка? Мына. Бул жака жок, бул жака көпүрө жок экен. Ана жерде бир көпүрө бар эле. Уа! Апа, бир мылтык менен бирөөнү атышты. Мынакей. Дүйнөдө ушундай суу бар бекен? Максат, жок да. Эң кымбат деген. Эң кымбат, эң таза суу дүйнөдө жок. Кыргызстандан бөлөк. Карады. Природаны кара. Мындай природа, мындай суу Кыргызстандан бөлөк жерде жок. Апа, анан чыгайлычы. Дарыя аябай улуу акчу. Эмнеге мындай аз болуп калды дарыя? Тоодо кар аз да. Не спать. Тоодон эриген кар. Анда мөңгү азайып атыптыр да жылдан жылга. Бул жерден сен тура албайт элең. Мына дарыя Ушунчалык ооба. Чоң көпүрө бар эле. Аны баягы селдер агызып кетти да. Ооба. Сел болчу, неме сел агып турат. Ушунчалык улуу агат эле. Азыр, Максат, бул жерде кийгот барбы, көрүп атасыңбы? Жок дейт. Жокпу? Мына неме шыралжын беле, шыралжын. Кайсы? Мына шыралжын деген чөп. Ооба, ошо шыралжындан башка эчтеке жок. А сен кийготту каяктан алдың азыр? Кийготту ооба, ылдыйдан алдым. Мына шыпыргы чөп. Ушул жакта издерибиз калды да. А, камера. Этият бол, балам, кулап кетпе. Шыты жайлоосуна чыгып келели. Балалыгыбыз ушул жолдордо калды. Азыркы балдар отун тербейт. Тербейт. Отунду эле терип түшөт элек. Лейтип белибизге. Этияттап басам. Этиятта, балам, түшүп кетесиң. Аябай көп акчу да илгери булар. Мурун биз кичинебиз да. Бул жерден кечип өтө албайт элең да. Мына Максат кийик от. Бул башкача кийик от экен. Мына Кана. Кийик отпу, жыты билинбейт канча. Мына кийик от. Максат ушул чытынын жолу. Чытынын жолу ушул. Мына эсилер немеңер? Кайсы? Кыргыз үй турган силер жакта ошо силер. Кайсы, биздинби? Мына мынакта турган. Жок, биз бул жака дагы көчкөнбүз. Доңуз булак. Анан бул жак Ак-Төр. Мына чытыга дагы отурганбыз. Мына Коктудан кирип кетет элек. Максат айтып атат, наркы ылдый жактагы Жок, эмеден. чыты деп мынаны. Төмөн жактагы. Ана кыя жол турбайбы? Кайсы? Кыя жол. Ооба. Ошо менен мынандай кетесиң. А мына болду, бул тупик. Орусча айтканда. Иштеге жок, буякта жол жок. Мыналар эмне турсун? Бирок ушунун эң чокусунда чоң көл бар мынанын үстүндө. Койчу. Ооба, чоң. Менин жайлоом ушул жакта эле чыты десем, Максат айтып атат, төмөн жактагы туура жолдон кирип кетет элең. Жалгыз. Эсимде Ошолор калбапты. булар отурган, мен билем, булар. Гүлжан, Усманатовалар. Бурулча. Бурулчалар менен кошуна болгон эмеспиз биз. Бурулчан сиңдиси ушул жактан эме кылып кеткенби? Эмне болду? Алиги. Несі ооруган? Билбейм эмне экенин билбейм, мына өпкөсүнөн суу алган. Суу алып, эми өлөт элек деп атты, бирок Неме деп коет да, патырат. Мен да 1-5 ооруп калдым, грипп болуп калдым. Анан мындай эле шеша жок, түшүп салып койсоң. Шешепти салып анан жаттым. Онсо онон сайын ооруйсуң. Ак шешепке жабынып. Угуп атам.